Кээбирибиз балкадай, кээбирибиз мыктайбыз, кээбирибиз тактадай кагылып унчукпайбыз. Илгери мык балкага арызданат экен Малатоко. Сен мени уре берип башымды оорутуп салдың дейт. Ай, то есть тактай арызданат экен мыкка, эй мык, сен мени тешип салдың дейт. Мык, сен мени тешип салдың десе мык айткан экен, эй, сен менин башыма тийген соккуну билбейсин да, билгениңде мени жаман көрбөй телең дейт. Түшүнүптөбү? Андыктан ар бир адамдын өзүнүн бэкграунд аркасында толтура түйшүгү бар. Ар бир адамды өзүңдүн акылың жетишинче жаман көрө турөрбү? Жөндөн жөн жаман көрбөңүздөр. Адамдын акылы жеткен нерсени гана көрөт. Дагы да көбүрөөк акылды талап кылган нерсе мурдунун учунда болсо да көрбөйт аны. Ага акыл жетпейт. Ошондон эмне кылыңыздар? Акыл жеткен нерсени гана көрөбүз. Адан ашаны көрө албайбыз эч качан.